Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Ихсан жарыя иш чарабыз, болбосо садака иштерибизди баштадык. Бүгүн ушул декабрдын 26сы. Ушул айда муктаж болгон үй бүлөлөргө ошо азык түлүк, бул жакта ушундай конфет, печеньяларды, бул жакта жууп тазалоочу буюмдарды, картошка, пияз, капусталарды азыр, кудай буюрса, ушул жеткизип беребиз. Ушул жакшылык иштерге себепчи болуп аткан ага инилерге, эже карындаштарга терең ыраазычылык билдирем. Шариятта айтылат: ким ушу муктаж болгон үй бүлөнү курсагын тойгузса, Алла Таала акыретте аны дагы тоюндурат депчи. Аллах Таалам кабыл кылсын ушул жакшы иштериңерди.